Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен, кой сүйүүчүлөр! Биз Манас аэропорту Дача Суудабыз. Сатыкка эки эркек козу, үч кара кой, үч кызыл кой бар. Биринчи ушул эркектеринен көрсөтөбүз. Белый стреланын линиясындагы эки баш эркек козу, экөөсү сатылат. Белый стрела бул Гулливер линия, Гулливердин эң атактуу баласы десек болот. Белый стреланы, мына ушул белый стреланын неберелери экен, сүттөн бөлүнгөн. Канча айлык болуп калат? 2,5 айлыктар да. 2,5 айлык козулар экен. 3 ай боло элекпи? Линияларын уктуңуздар, куйруктарыны, баштарыны карап коюңуздар. Азыртадан алып багып, кийин чоңойтуп, кочкор кылып алам десеңиздер болот, буюрса. Туугандар, жаш козулар экен. Күн батып атат, мына көрдүңүздөр, бир аз темный көрүнүшү мүмкүн, бирок өңдүү козулар. Жанынан келип көргөндө, экөөнү 25 миңден 50 миң сомго койду. Жактырсаңыздар, келип көрүңүздөр. Жаман козулар эмес, куйруктары жакшы, кулактарын узун, өтө узун деп да айтпайбыз, баасына жарашыктуу козулар, туугандар. 25 миң сомдон белый стреланын неберелери. Айдап коюң, туугандар. Кара койлор, үч кара кой, жаш койлор, каралары чыкты, көрүп коюңуздар. Көрүп турасыздар, үчөө тең кара кой. Могу биринчи турганы төрт тиш, могу берки эки чекелеген, могу капкаралары, мына экөөсү эки тиштер. Могу козусу бар, ургач козу экен беркинси же эркекпи? Ургач окшойт, карап коюңуздарчы, ургач окшойт козусу. Мына красавицасы мына экен, туугандар. Йобанын прямой кызы. А, бул Йобанын прямой кызы. Байкенин коросунан. Охо. Мына, туугандар, Йобанын прямой кызы экен. Эки тиш айды ушул, бул туу элек, э? Жок. Бойлору канча чыгат болду экен? Бойлору 85 плюс. 85 плюс экен. Туугандар, кызыккандар болсо, ушуларды көрүңүздөр. Кулактары лапы эки оң кол. 19, 20, бунуку 21 да, Йобанын. Кара, э? Жып жылма кооз экен го. Йоба кимде турган билесиздер, Мухаммед Шарипов иштеткен, негизи түбү Хусейн байкеден чыккан Стариктин баласы болот. Машалла, мына Йобанын кызы бар, башкача экен. Тетиги төрт тишанын козусу жокпу? Жок, анын. Оп, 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 оп. Бери айдаң. Жаштарын уктуңуздар, бойлорун, кулактарын уктуңуздар. Мына экөөнүкү 19, 20. Могу оң жактагысы эки тиш, мунусу төрт тиш. Тете Йобанын кызы туу элек. Бул дагы, туугандар, эки тиш экен. Үчөө тең 85 плюс бойлору. Айдап коюңузчу дагы. Буюрса, ушул койлор жаккан болсо, көрүңүздөр. Бааларын кандай кылабыз? Оптон бир баа коесузбу же бөлүп-бөлүп? Оптон бир баа, бөлүнө турган болсо кымбатыраак да. Эң кымбат ушул болот да, туурабы? Баары эми жакшысын неме кылып да. Кадай үчөө тең жакшы. Канчадан коебуз буларды? Жүң баасы 140 миң коем, үчөөнө. Сосуп коюң. Үчөөнө 140 миң сом экен. Туугандар. Тандамайга бөлөк бар. Тандамайга бөлөк бар дейт. Ден соолуктары таза. Киши. Ошондо примерно 47, 48ден айланып калабы, а? Где-то ошондой болот. Ну, эми сүйлөшүп көрүңүздөр. 45тен койгондо 135 миң болмок экен. Өйдөгө айдап коюң, өйдөгө. Бир көрүп алыңыздар, туугандар, жакшылап. Машалла, мына. Үч кызыл кой чыкты кезекте, туугандар. Үчөөсүнүн тең козулары бөлүнгөн. Жаштары кандай ошондо? Аркакы эки төрт тиш, алдыдагысы сегизинчи тиштерин чыгарып баштады. Бул сегизинчи тиштерин чыгарып туруп, булар төрт тиш экен, тууган койлор. Ушул койлор жакса, көрүңүздөр. Булардын баасын да үчөөнү 140 миң сомго койду. Каралары дагы 140 миң сомго коюлду, бирок бирөөсүндө козусу бар. Каралардан айырмасы, каралардын айырмачылыгы бул үчөөнүн бир козусу ашыкча, туугандар. Ошондуктан келип көрүңүздөр, булар Дача Сууда турат. Жаштарын айттык. Бойлору 85тен кем эмес, кулактары 19дан кем эмес. Эми мындай тутуп өлчөгөн жокпуз, чамалап айтканда, тетиги эс деген аркадагы кузун мынунку ичинде эң орто кулак мынунуку. Үчөөнүн ичинен эң кыскараагы те биринчи койдук. Эми муну тутуп өлчөп көрүш керек эми. Ну, как то мыногу эс дегеники бир аз узунураак экен. Мына, койлорду көрдүңүздөр, баасына ылайыктуу койлор. Дача сууда онлайн соода кылсаңыздар да болот телефон аркылуу же болбосо ушул Дача сууга, Манас аэропортуна келип көрсөңүздөр болот. Ээси менен байланышып көрө бериңиздер, телефон номерлерге чалып сүйлөшүп дегендей. Туугандар, ушул койлор жакса, сиздерге буйруsun. Сатыкта үч баш кой бар кызылдардан, каралардан үчөө, бирөөсү козусу менен, анан эки эркек козуну сатыкка чыгардык. Өзүңүздөр сүйлөшүп, баарлашып көрүңүздөр. Кошумча маалыматтарды алайын десеңиздер, ээсинен чалып сурап көрүңүздөр. Акыркы койдун эмесин карасам, походкасын.